Урматтуу мекендештерим, бүгүн 25-марттан баштап өлкөбүздүн айрым шаар аймактарында өзгөчө аба режими күчүнө кирди. Ушуга байланыштуу сиздерге кайрылып жатам. Дүйнөдө коронавирус инфекция тарай баштаган мезгилден тартып кырдаалды көзөмөлгө алганбыз. Коопсуздук кеңешинин жабык жана ачык тартипте бир нече ирет жыйын өтүп, бул маселе менин жеке көзөмөлүмдө. Ошол активдүү чаралар өлкөдө кырдаалды көпкө чейин туруктуу кармоого мүмкүндүк берди. Азыр адамдардын өз ара карым катнашы тыгыз, байланышы ыкчам болуп турган заманда бул илдет башка өлкөлөр сыяктуу эле март айында бизге да жетти. Коронавирус илдетинин жайылышына жол бербөө үчүн өлкөнүн бүткүл аймагына 22-марттан тарта өзгөчө кырдаал режимин киргиздик. Бирок эрежелерди бузган, тартипти сактабаган учурлар катталууда. Коронавирусту жайылтпоо үчүн мындан да катуу чараларды кабыл алуу зарылдыгы жаралды. Ошондуктан конституциялык укугума таянып, Жалал Абад, Ош, Бишкек шаарларына жана Сузак, Ноокат, Кара Суу райондоруна 25-марттан 15-апрелге чейин өзгөчө абал киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койдум. Жарлыкка ылайык, жарандарыбыздын жүрүм турумун, мекемелердин иштөөсүнүн өзгөчө режими киргизилет. Милдеттүү түрдө санитардык эпидемиологиялык иш чаралар өткөрүлөт. Урматтуу мекендештерим, өлкөдөгү өзгөчө кырдаал жана аталган аймактардагы өзгөчө абал жашоо турмушубузда айрым ыңгайсыздыкты, бир кыйла чектөөлөрдү жаратат. Мекендештерибизден тартипти темирдей бекем сактоо талап кылынат. Бул илдеттин мындан ары жайылып кетишин болтурбоо максатында мамлекеттик органдар, жергиликтүү бийлик баардык милдеттерди аткарып жатат. Врачтарыбыз, чек ара жана милиция кызматкерлери күнү түнү иштөөдө. Бул аракеттер коомчулук тарабынан, ар бир жаран тарабынан колдоого алынбаса, ийгилик болбойт. Биримдик менен гана натыйжага жетебиз. Биздин ден соолугубуздун сакчылыгында тургандарды, урматтуу мекендештерим, баарыбыз колдошубуз керек. Эпидемиологиялык кырдаалдын начарлоосуна жол бербей, өзгөчө кырдаалдын жана өзгөчө абалдын талаптарын кынтыксыз аткаруу алардын эмгегине чоң колдоо болот. Дүйнө жүзүндө вакцина табуу үчүн тынбай изилдөөлөр жүрүп жатат. Бирок азыр коронавирус илдетине каршы бир гана эффективдүү каражат бар. Бул тартип, биримдик, санитардык гигиеналык талаптарды так сактоо. Бүгүнкү чоң сыноо келген күндөрү тартипти сактоо ар бирибиздин атуулдук милдетибиз. Өзүңдүн гана эмес, мекендештериңдин, балдарыңдын ден соолугу, өмүрү, келечеги үчүн, жалпы коомдун саламаттыгы үчүн жоопкерчилик. Бул илдет мага келбейт, сактанбай деле койсом болот деген кенебестикке жол берүүгө укугубуз жок. Үйдөн чыкпай, гигиеналык эрежелерди бекем сактап, жолугушууларды токтотуу зарыл. Чет өлкөдөн келгендер обсервацияда же дарыланууда болсоңор, өзүн билемдик менен ал жерди таштап кетүүгө тыюу салынат. Илдетке чалдыккандар менен байланышта болгондор издетпей, телефон аркылуу өзүңөр кабар бергиле. Үйдө карантин эрежесин да бекем сактаңыздар. Ким бул талаптарды аткарбаса, өзүнө гана эмес, жалпы элге жасаган кыянатчылыкка барган болот. Мындай жоопкерчиликке каршы катуу жаза колдонулат. Элибизде бекеринен «Кудай да сактанганды сактайт» деп айтылбайт. Урматтуу мекендештерим, эл аман болсун, эл арасында мен аман болоюн деген тилектештик менен жашоонун мезгилинде турабыз. Баарыңыздарга кайрылам, кары жаш дебей, ээлеген кызматына карабай, бул илдетке каршы күрөшкө биригүүбүз абзел. Ар бир мекендешибиз карантиндик тартипти, медициналык талаптарды катуу сактоо менен улутубуздун саламаттыгын коргоого өз салымын кошот. Күнү түнү аракеттенип жаткан ар тармактын кызматкерлерине, биринчи кезекте дарыгерлерибизге дагы бир ирет ыраазычылык билдирем. Алгачкы күндөрү медиктерибиздин ишин камсыздоо боюнча кемчиликтер болгон, андан кабардармын. Республикалык штаб кырдаалды жолго коюуда. Урматтуу дарыгерлер, сиздердин күйүп жанып, башкаларга ишеним берген эмгегиңерди жалпы журтубуз бийик баалайт. Сиздерди мамлекет камкордугуна алат. Азыркы иш аракеттерди күчөтүлгөн тартипте улантууну суранам. Азыр баарыбыз чоң сыноодобуз. Жарандарыбыз тартипти сактаса, ишкерлерибиз кырдаалга жараша эл алдында атуулдук вазифасын аткаруучу мезгил келди. Азык түлүктүн, Дары дармек жана башка эл муктаж буюмдардын баасын жогорулатпаган эмгегиңерди элибиз жогору баалап алат. Азыркы экономикалык оор абалда өкмөт кичи жана орто бизнестин өзгөчө шартты иштөө алгоритмин иштеп чыгат. Комплекстүү антикризистик планды кечиктирбей тез кабыл алуу керек. Күнүмдүк зарыл товарларды ташууларга жашыл коридорлорду камсыз кылуу талап кылынат. Тобокелчилик зонасына кирбеген ишканаларды текшерүүлөрдү токтотуп туруу азыркы учурдун талабы. Зыянга учураган ишкерлердин кредиттеринин мөөнөттөрүн узартуу, штрафтарын токтотуу чечим кабыл алынды. Саясий, мамлекеттик ишмерлерди, массалык маалымат каражаттарын, жарандык активисттерди сөзгө абдан аяр мамиле кылууга чакырам. Такталбаган маалыматтардын таралышы маалыматтык коопсуздукка кедергисин тийгизет. Ошондуктан мамлекеттик штабтардын гана билдирүүлөрүнө таянып, коомдук дүрбөлөң салган маалыматтарды таратуудан алыс болууну өтүнөм. Урматтуу мекендештерим, учурда мамлекеттик органдар илдетке каршы жана экономика көйгөйлөрдү чечүү үчүн баардык милдеттерди аткарып жатат. Кырдаал катуу көзөмөлдө турат. Биз, Айкөл Манастын урпактары, кылымдарды караткан карт тарыхыбызда мындай сыноолордун көбүн жеңген элбиз. Буюрса, Кудайдын колдоосу менен, элибиздин биримдиги, бекем тартиби менен бул сыноону да жеңебиз. Учурдагы кыйынчылыктан ынтымагыбызды бекемдеп, экономикабызды жаңылап, адамдык абийирибизди тереңдетип, улуттук ар намысыбызды бийик кармап чыгабыз деп ишенем. Азыркы учурга түшүнүү менен мамиле кылган ар бир мекендешиме ыраазычылык билдирем. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан Кудайым өзү колдоп, элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун.